Врачтарыначы. Операция удачный болду, операциядан чыкты. Анан эмнесине баа бердим, түнү дагы обход кылышат да, түнү дагычы. Ошол операционный состав врачтар менен жети сегиз врач түн жарымда уктап атсаң, келип обход кылышат. Булар уйку дегенди билишпейби же ушунча жанагыдай мындай неме бар да, жоопкерчиликчи, ар бир пациентке ушунчалык жоопкерчиликтүү да булар. Жалал Абад областынын Таш Көмүр шаарынан болом. Бул жака келип калган себеби, ошол боор оорусу аркылуу келгенмин. Ошол 2 ай болду келгениме. Боорумду алмаштырып, иним донор болгон. Азыр акыбалым, кудайга шүгүр, азыркы учурда состоянием жакшы. Эми өзүм жөнүндө айтсам, өзүм ушул 10 жылдан бери ооруп келгем. Ушул эми буга чейин деле аракет кылгам, Индияга келем деп, пересадка кылам деп. Анан эмнегедир ушул финансы жагынан, каражат жагынан чечилбей келген. Азыркы убакта, кудайга шүгүр, кыргыз элиме, Таш Көмүр шаарынын жаштарына, негизи эле ушул кайрымдуу кыргыз элиме Алла ыраазы болгон болсун. Ушундай жашоого кайра жаралганыма мен абдан кубанычтамын.